Урматтуу сыматтуу окуучулар, могу суроonu чыгаралык азыр. Тело свободно падает с высоты 100 метр. За какое время тело проходит первый и последний метр своего пути дейт. Демек, свободное падение канча убакыт болот экен? Канча убакыт экенин билбейбиз. Биз 100 метрден учуп түшөт экен. 100 метрден учуп түшсө, биринчи баштапкы ылдамдыгы жок. Туурабы? Баштапкы ылдамдык жок болгондон кийин h барабар v от кошулган gt квадрат бөлүнгөн 2. Туурабы? Демек, баштапкы ылдамдык жок болгондон кийин мону ыргытабыз. Ыргыттык 2h бөлүнгөн ж тамыр ичинде эмнеге барабар болду? Убакытка барабар болду. Демек, бул жерден убакытты табабыз. 200 бөлүнгөн 9,8. Ушуну тамырдан чыгарам мен азыр. 4.5 дейт. 4.5 секунда жалпы убакыт ушунча экен. Демек, биринчи секундасында канча жол басып өтөт? Биринчи секундасын табыш өтө оңой, Биринчи бул жерден 1 секунда свободное падение, эркин түшүү 9,8 бөлүнгөн 2, 1-дин квадраты барабар 4.9 метр. Биринчи секунда 4.9 метр. Акыркы секундада бул бир аз оорураак. Акыркы деле оңой эле. Мына бул канча секунда түшүп атат? 4,5 секунда түшкөндөн кийин, демек 3,5 менен 4,5 секунда. Бул убакыттын ичинде канча жол басып өтөрүн табышыбыз керек, Буну кандайынан табабыз? Мына бул жерде баштапкы ылдамдык 0 болгондон кийин v барабар во кошулган gt дейсиңер, Туурабы? Ушул жерден v-ны табышыбыз керек. V барабар баштапкы 0 9,8 көбөйтөм 3.5ке. Ушул жерден көбөйтсөм канча чыкты? 9.8 көбөйтүү 3.5 дедим. 34.3 метр секунда. Кийин дагы 1 секундадан кийин канча болот? 9.8 көбөйтөм 4.5ке. 44.1 метр секунда. Демек, бул жердеги ылдамдык 34.3 метр секунда экен. Бул жердеги ылдамдык 44.1 метр секунда экен. Ушул жерден эле мына басып өткөн жолду кайсы? Мына могу формулага эле салабыз. 2gh дедим, Могу басып өткөн жолу ушул отрезокто 3,5-дан 4,5 чейин. 44.1-дин квадраты 34.3-дүн квадраты кошулган 2 9,8. Бул жерден h. Эмне себеп менен кошом? Бул жерден эмне себеп менен кошом? Анткени барган сайын бул жерден ылдамданып барат, Болду. Мына ушул жерден калькулятор менен эле калганын чыгарып коебуз. 44.1-дин квадраты минус 34.3-дүн квадраты бөлөм 2ге бөлөм 9,8ге. 39,2 дейт. Бул жерден акыркы секундада 39,2 метр басып өтөт экен. Элестеттиңер, биринчи секундада мына. Биринчи секундада 4,5 метр эле басты. Бул жерден канча эсе? Бир 8 эсе чоң аралыкты басып өтөт. Анткени барган сайын ылдамдыгы күчөп көбөйөт.